Assalamu alaikum hurmatlı Tez Kavar kanalının görüşürüz. Salamatsızlar be. Biz hazır Bişkek şehrindeyiz. Bişkek'teki Alamüdün Bazarı'nın ıldığı tarafındaki GES 2 Kiçi rayonundan satıla turgan üy köşetiyoruz. Buna o çok prospekt. 7. April prospektisi. Alamüdün Bazarı'dan düz ıldığına çıkkilesidir. Bıçıkadan ötesidir. Ildığına kuşup gelseğinizdir. Bu yerde çok çırak var. Yolun oncağında burçta olmaz degen 2 kavatlı market var. Yanında meçit. Bunun tarafına burulup düz giresidir. 2. köçeden kayrele 10 go. Tuğandar alıstabay turasızlar mı? Men bir zamat dile satıla turgan üyge jetip geldim. Hazır ki biz körsötken yol menen düz jürübele 10 go burulgan 2. köçege kirdik. Tetiki yerden burulup girdik tuğandar. Andan beri daha bir 80-90 metrede jürüp geldik okşoyt. Bu köçe Panfilov köçesi iken köçege kirgende ıldıydan jogoru çıkıp kele jatkanda on taraptagı üylördü karağızlar. Ar birinde numarı var. 147-ci nomurdagı satıla turgan üy mına uşul üy eken tuğandar. Körüp turasızlar be. Özgöçö proyekttegi üy eken. Mına çatırı da başkaça çabılıptır. Janagı Türkiyadagı, Dubai'dagı je ısık mamleketlerdegi üylördün proyektisinde üy eken. Narjağında Vremyankası, banyası menen, anın narjağında çoğ teplitçası menen baarı satuğa koyulup atıptır. Eesi menin janımda hazır sorolorga cevap bersin, eke ölüp körsötüp bire bereyli. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. İşleriniz barı jakşı mı? Şükür şükür özünüzde. Kudayga şükür vakit bolup bul üydü tartıp koyalı dep keldik. Dayarsız mı? Dayarmız dayarmız rahmat. Panfilov köçesi 147 iken ha? Ova. Çegaranız buna ol. Çegaranız. Tumbadan baştalat iken. Narjağı narkı peska bloka çeyin iken ha? Ova. Bul canağı Orustan, Oruslar kurgan desem adaşam, Nemisler kurgan, Karisler kurgan üylerden okşoyt ha? Nak taptığınızda Nemis kişi kurgan deyip ayt otat, iyisin. Nemis tuğganlar kurgan bolsa anda bu üy zınk üyöken de ha? Buyursa. Öte zınk üyt at deyip kalardı. Ova. Bu köçe te jogoruğa çıkıp getirdikken ha? Ova. Bir yaktan dağı narkı sentralni köçelerge, Cibek yolu tarapka, Bıçıkkağa çeyin çıksa bula o? Bulat, bulat. Bulat. Çıksa bulat. Tınçele köçe mi? Tınçele köçe. Düşünüktü. Buna elektrik jarığı bar eken tuğandar. İnternetler tartılıp gelinipdir. Su bar da bul dedi. Ova, sentralni kanalizasiya bar. Kanalizasiya da bar. Ova, sentralni kanalizasiyası bar. Gaz bar. Gaz da bar be? Gaz da bar. Jakşı eken anda. Darbazası koyulupdur. Anda başlay bereli. Jürün kirip bir katar körüp çıkalı. Bu çoğuna kire turgan darbaza. Anın canında mınanday. Jöö kirip çıkkanga kalitkası var eken. Oho. Üydün aldı kenen eken ha? Oo. Жакшы. Бул үй палтарашка окшойт го. Палтарашка, палтарашка. Астыңкы кабаты да бар экен, үстү да бар экен, э? Оо. Бул жагы Временка, нар жагы теплица дедиңиз. Оо. Үйдүн алдындагы брусчатка басылган аянтка бир үчүнө батат экен туугандар. А мына ал чекеден баштай берели анда, бул жагы эмне? Бул жак өзү мындай навес кылган, негизи проект боюнча машина кире турган гаражы дагы бар да бул. Оо, нар жагында гараж бар экен, астына кирип кетет экен, бияктан, а? Көчөдөн. Бияктан дарбаза ачса түз кире турган экен да өзү. Ооба. А бул жакты навес кылып подсовка кылып койуптур, а? Ооба. Жакшы, склад кылып пайдалана берет экенсиздер. Биз азыр үйгө чыгып, үйдү бир катар көрүп чыгалы. Ушул тепкич менен чыгабызбы? Ооба. Ушул тепкич менен чыгабыз. Мына, бул жерде үйдүн тепкичи турат. Үйдүн сырткы фасаты, туугандар, мындай эмне деп коёт эле мунун атын мен точно эстей албайм, бирок мен жаш кезде биздин үйдүн сырты да ушундай болчу туугандар. Ва ташты ушинтип жасаган да. Бышык болот. Так, тепкич менен чыга берели, э? Ооба. Оо. Мунал жери сонунго балкон, э? Ооба, бул жер өзүнчө балкон. Бул жер мына 70-80 см чыгат экен. Балкон менен мунал жерге келип, бул жака поворот алып, тетиги жерге чейин барып турса болот экен, а? Мына терезенин аркы бурчуна чейин, э? Ооба. Жакшы экен да. Мына туугандар, көрүп турасыздарбы, бул жагы балкон болду. Азыр үйдүн ички бөлмөлөрүнө киребиз. Мына Бишкекте уже кар да жаап баштады. Алланын берекеси. Бисмиллахи рахмани рахим. Кирелечи. О. Азыр бул жерде эч ким жашабайт экен да? Жок, эч ким жашабайт. Бош эле турат. Бош эле турат. Анда биз сырттан кирип келдик. Мына бардык бөлмөлөрдүн полу жыгач пол экендиги байкалып турат. Ремонттору жакшы экен. Бул коридор оң жактагы биринчи бөлмөгө кирели. Бул спальня окшойт. Ооба. Бул спальня бөлмө экен, чакан бөлмө экен. Туугандар, туурасы 3 метр, узундугу 3.20 чыгат экен, дейби? 3.20га 3 деп койсок болот.
Bu жагында bir терезе сорган үйдүн астан астан тарапта отоплениясы бар экен, подоконнигі да пластик экен. Үстү плита окшойт, а? Немистер эми плита басса керек алар. Ошондо жакшы мен да билбейт экен. Түшүнүктүү, жакшы. Полу жага чекен тугандар мына. Чакан биринчи спальный бөлмө. Эшиги эки жака ачылат экен. Сол тараптагы бөлмөгө кирели. Бул жакта дагы бир бөлмө бар экен. Бул да спальный экен, а? Narkı bölme menen bul bölme eke bir değil eken ha? Ova ova bir. 10 kvadratın tegereği. Birok bunda 2 terezesi var eken. Köç ocakta anan üdün astan astı tarafta. 2 terezenin ten astında. Muna onda gana bulcağında hataplenia bataryası var eken. Terezeler plastik. Polucu kaç. Buna, duvallar büt şpatlovka tartıp bir katar kraska birliktir. Emin bu orta doğu eşikten gireli. Bu zal go ha? Ova. Zal hol. Ova. Zal hol, uzunu 5 metre, turası 3 metre çıkartken, 15 kvadrat çıkartken, köç ocakta bir terezesi varken, atapleniya çugunlu bataryaları koyuluptur. Terezeler bardıkla plastik bulupdur ha? Ava. Cakşı, yeme 4. bölmüge kireli, bu bölme dağı, cana birinç körsötken bölmelerde yine, bir 10 kvadrat çıkartken ha bu dağı? Ava. Ooo, buna tepli sayı var, çongo ya? Ava, ava. Ooo, cerdin nark çekesinde çeyinikin de ha? Ava, ava. 250 kvadrat. 250 kvadrat teplice. Dayar, büt sisteması. Dayar, büt sisteması. Oo, narcaktağı turba menen gaz geliptir de. Oo, alcaktan gaz tartılat. Gazın turbası hoş olacaktan geliptir de. Onlar hazır bulacaktan buna koşumça kuruluşlarda, teplicelerde dağı barıp görsetiyoruz. Biz bine çok oturumuzlar. Belki bu lüyü yakın günlerde sizlerdeki olup kalışı mümkün. Keyli böyle malacaka menen şu yerde uçur başar yaşap kalasızlar inşallah. Cakşı, atapleniye kayaktan cakılat eken. Lüyden cakılat. Ha, астыңкы кабатында көрөбүз да, э? Ооба. Астына түшөлү, келиңиздер. Астыңкы кабатты дагы көрүп коёлу. Анын эшиги мына ал жакта тура беле. Ооба. Да, мына балкондун астында экен, э? Ооба. Так, бияка кирели. Фонарегиңиз барбы? Фонарик. Бияк жарык эле. Так, жерден эки тепкич түшөт экенбиз. Бул жагында бир бөлмө бар экен, жанагы үстүндөгү эле бөлмөлөрдүн асты. Бул жагында бир бөлмө бар экен, үстүндөгү бөлмөнүн асты. Топка ушул жерде тура беле. Газовый котел ушул жерде турчу, буйрусак газовый котелди коюп беребиз. А өзүңүздөр коюп бересиздер? Коюп беребиз. А, сиздердин мойнуңуздарда. Ооба. Машааллах. Жакшы, газ кирип турго. Газ кирген, иштеген буга чейин. А, электр токтору кириптир, система бар экен, насостору коюлуп тур тугандар. Газ печканы коюп берсе, анда отопление бул кишилердин мойнунда экен, газ печканы ушундай коюп туруп эле иштетип, даяр кылып берет экенсиздер да, э? Ооба. Машааллах. Жакшы. Алла ыраазы болсун. А, биягы төрүндө дагы жарыктары бар экен го. Бар, бар. Ого, баягы гараж турбайбы э бия? Ооба. Муну утеплитетип турбу, а? Ооба, газоблок менен эле коюп туруп жылытып койсо болот. Бөлмө. Ичинен утеплитетип туруп эле жылой кылып койсо деле болчу да экен. Жайында раса нарагы мына бул эме турат го? Гараждын эшиги турат го? Ошону алып салып эле пластик коюп койсо, сырттан дагы кирип чыга берет да. Ооба. Жылой кылып койсо деле болчу да экен. Жайында ушундай салкын бөлмө керек болот да. Аа, жакшы. Отопление бар экен негизгиси. Түшүнүктүү. Так, эми жүрүңүздөр. Мына жерде времян кассы бар экен, аны көрсөтүп коелу. Трехфаска кирген мындан. Трехфаска кирген. Жакшы болгон экен. Мында сыртын жылуулаган экенсиздер, э? Ооба. Жүрүңүздөр. Бияка кирелечеми? Так, бул жагы времянка, прихожкасы, мына тамбур. Бул жактарынан жарык кирет экен. Бүт терезелери пластик, дубалы, полу бүт кафель болуп тур. Отопление бар экен, а бул жакта да? Бар, бар, ооба. Жакшы. Бул жакчы? Бул жак эмне болду? Бул жак ашкана. Ашканасы ушул жерде беле? Ушул жерде суусу келген эле, жууганга, даярдаганга. Канализацияларга туташыптыр, а? Погребтери бар бул жерде, аркы чоң үйдө. Наракта да, биякта да погребтери. Ал жакта да бар. Түшүнүктүү. Мына жерден эле ачып түшөт окшойт э, ооба. Ооба. Дубалы бүт кафель болуптур туугандар. Бул жагы ашкана. Ортодо арка эшик бар экен, бул жагына өтө турган болсок, бул жагы кандай бөлмө болду? Чай иче турган бөлмөбү? Чай иче турган, отура турган бөлмө. Чай иче турган, отуруп эс ала турган бөлмө экен туугандар. Бир жерге телевизор асып алсаңыздар болду, жашоо сиздердики. Бирок эки терезеси бар экен, экөөндөн көрүп турасыздар. Кенен эле бөлмө, туурасы 3 метр, узуну бир 4-4 жарым метрдин тегерегинде чыгат. Жакшы. Бул жактачы? Бул жакта ажаткана, душ. Ажаткана, душ. Мына бул раздевалкасы экен, а? Бул жак раздевалкасы. Нарагычы, бияктын свети жанбайт экен эми, бирок мына караңыздар. Полу дубалы бүт кафель. Бу душ экен да, ичи дагы. Душ, ооба. Мына жакта банянын печкасы да бар турбайбы? Ооба, котел дагы бар.
Yaxşı, yaxta rakavinalar qoyulub dur buna. Cunuçu cayları var ekan da bulacağını emi. Baya banya deyip koysak bulat. İçinde ova. Peçkası var ekan da. Tüşünüktü, yaxşı. Demek narcakta 4 bölme var ekan tuğandar. Bulacakta 2 bölme var ekan. Buna üydün köç ocağı, üydün astı tarafı şunday. Hamın alacağında koşumça şıvap köçkön yerleri. Жаңы декор кылып же травертин тарттырып койсоңуздар болот экен. Негизи немистер салган болсо, бул үйдүн сөөгү жакшы эле болсо керек. Жакшы, жакшы. Бул кыштан курулган экен да? Эртеге кыштары көрүнүп турат го? Ооба, кызыл. Кызыл кирпичтер. Слифтерин жасаган экен. Слифтерин жасаган. Түшүнүктүү. Мына жерге да бир нерсе курса болот окшойт, а? Ооба, ошого дайындалган экен. Жакта артизиан суусу бар. Артизиан суу чыгат бу жерден. Ооба. Түшүнүктүү. Жер канча сот өзү? 7.1 7.1 7 соттуктан ашуун экен. Биякта да бир нерсе барбы жок? Биякта ажаткана бар, центральный канализацияга байланышкан. Ажаткана бар. Мына кычыктан өтөт экенбиз бул жака. Биякта да 1-2 метр. Мунан да ачаткана бар экен. Бул жанагы эле Бремянканын бул жагы да, биягынан да келсе болот экен, а? Ооба. Айланып. Ооба. Түшүнүктүү. А бул жагы мына граница, теплицанын жан тарабы экен туугандар. Сыртка жаткана да бар экен. Жакшы. Теплицага бияктан киреби эле? Ооба, ушул жактан кирет. Теплицаны көрөлүчү. Теплицаны. Бул жерден кире беребиз, а? Ооба. Так, биякта да светтер бар экен. Ооба. Бул теплицанын кабинети окшойт, э? Ооба, эки подсобный бөлмөсү. Эки подсобный бөлмөсү бар. Биягы мына чарба бөлмөлөрү экен туугандар. Буларды эми сиздер пайдаланасыздар. Албетте, бул чарбага ушул жердеги теплицадан кандай мөмө жемиш, жер жемиш чыкса, ошону бул жерде сактап, упаковкалап, анан кийин реализацияга жөнөткөнгө эки бөлмө бар экен. Охо! Байке, бул теплица, аябай чоң теплица турбайбы? Канча квадрат дедиңиз? 250. 250. 25'ке 10. 25'ке 10. Бүт мына каркастары менен турбайбы? Бүт дайын, мына сугаратчу системалары. Мына баягы тамчылатып сугарууга системалары да бар экен, а? Ооба. Освещениялары, жарык. Мына бул жактары уже жылууланыптыр, э? Ооба. Капталдары жылууланган бүт. Пенопласт менен. Ооба. Үстүндө жатса. Клёнка койсо болду экен да. Ооба, теплицанын атайын клёнкасы. Мына патрондору да турат го, кабелдери да тартылыптыр, а жарыктар, э? Ооба, жарыкка деле бүт дайын иштеп жүргөн теплица. Даяр экен да, э? Ооба. Мунан да чоң теплицаны куруш деле азыр бир оңой эмес акча болот, э? Ооба, бул жерде кошумча жерин стяжка кылып, швейный цех кылып койсо да болот. Ошол эле вариант дагы бар. А, ушунун ичине эле, а? Үстүн жаап, пенадан чаштырып. Туура айтасыз, э? Өтө туура нерсе вариантты айттыңыз да. Өтө туура вариантты айттыңыз. Мына каласаңыздар муну теплица кыласыздар, эгин тигин кылып. Бул жерде чарба бизнеси, агробизнес болот. Каласаңыздар агабыз айткандай, ушу астын стяжка кылып, бир аз жылуулап туугандар, анан үстүнө туника менен жаап туруп, үстүн астынан жана пенополиуретан деген бар, ошону чаштырып койсоңуздар болду. Жана Фрунзе, Глобус гипермаркеттердин ичинен чачып коет го, жылуу болот. Ошол сыяктуу болот да. Бул жерге 250 квадратка канча тигүү машинасы батат? Аябай көп батат бул жерге. 100 машина жөнүндө бататмы бул жерге? Көп батса керек экен. Швейный эмелер жакшы болот. Эми иштетип көрүш керек туугандар. Мына теплица даяр экен. Быйыл эч нерсе эгилбеген окшойт, а? Быйыл эч нерсе эгилбеди. Үйдө деле эч ким жашабапты. Эч ким жашабады, бош. Ээсин күтүп атат экен да? Буюрса. Буюрса. Мына туугандар, үй болсо айтып кой, жер болсо айтып кой, Бишкектен издеп атабыз деп аттыңыздар эле. Кулагыңыздарга күмүш сырга бактыңыздар бар экен. Мына Бишкектеги G8 конушунан деп кое берели же G8 микрорайонунан деп кое берели, ушул жактан ушул үй чыгып атат уже. Келип эле ушундай бир эки жерин карап туруп, а так үйдүн ичи даяр экен, келип кирип жашай бересиздер. Үйдүн алды кенен, каласаңыздар мына жерге навес кылып коесуздар, унааңыздар кургак турат туугандар. Эми канча дейсиз муну? 52 000 деп атабыз. $52,000. Ооба. $52,000. $52,000. Жакшы айттыңыз. Түшүп бересизби? Эми сүйлөшөбүз, буюрса сүйлөшөбүз, түшүп беребиз. Түшүп бересиз. $52,000 кеми бар, а? Ооба. Уктуңуздар да, туугандар, $52,000 кеми бар экен. Үйдүн турушу ушул. Только отоплениясын гана газовый котел коюп беребиз деди. На стенни коюп бересизби же полго коюп бересизби? Полго, наполи. Полго. Наполи коюп бересиз, а? Жакшы, бул жагындагы тактап сүйлөшүп алдык. Баасын айтты, $52,000 кеми бар. Документтери? Документтери бүт таза. Таза. Арестте жок, дайын, сразу. Оформление. Оформление и 1-2 сааттык жумуш.
жакшы экен анда. Коммуникациясын дагы бир жолу айталы. Отопление бар экен, печкасын коюп берет. Трёх фазга свет кириптир, каласаңдар. Швейный цехке даяр экен уже. Андан сырткары канализация бар экен, газ бар экен. Ооба. Интернет бар экен. Ооба. Оно кичине кабель интернет бе, телефон бу. Мына столбада интернет бар экен. Ошодон тартып киргизип аласыздар. Азыр интернет десеңиздер, интернет берген компаниялар чуркап келип өздөрү коюп берет. Так. Болдун да жыйынтыктар. Бул жакта мектеп барбы? Мектеп жанында мектеп бар. Аламидин базары бар жакын. Аламидин базарга жакын. Ооба. Дордойго түз. Дордой менен Мадинанын так ортосунда. Дордой менен Мадинанын так ортосунда дейт. İşinizlerge iyilik kalayım, amançılıkta görüşelim. Çoğun trassadan alısı mesleken. Marşrutka barış gerek olsa şart çıka koyuyoruzlar. Buna köçü döndüğü marşrutka ötüt tuğandar. Anda cintiktayız, amançılıkta görüşelim. Dayar durunuz. Üydü cakşa ettiniz. Bunun iyisi çıkart buyursa. Buyursa. Barter dağı var. Barter de var. Ne barter kısak? Maşina? Maşina, kvartira. Oh, zor eken ha? Bişkek'ten, Oş'tan. Oş'tan kvartira alas mı? Alas. Maşallah, son ne kenanda. Tuğandar, kulağınızlarga, kümüş sırga, kolunuzlardan çıkmasın. Bu üydü kim alsa mağa süyünçülep koyunuzlar. Görüşkönce.